Уюштуруу комитетине бир жума аралыгында иш-чаралар планын иштеп чыгуу жана бекитүү тапшырмасы өкмөт башчы тарабынан тапшырылды. Биринчи этаптын алкагында учурда 10 шаар өз программаларын бекитти. Ага ылайык аймактарда чакан орто ишкерликти колдоо, экспорт үчүн шарт түзүү, инвестиция тартуу, ирригацияны өнүктүрүү 2023 жылга карата ар бир айылды таза суу менен камсыз кылуу, жергиликтүү маанидеги автожолдорду реконструкциялоо сыяктуу иштер камтылган. Мындан тышкары билим берүүнүн сапатын арттыруу жана спорттук борборлорду түзүү максаты да коюлууда. Ар бир шаардын өнүгүү программасында инвест проектилер жазылат да. Бирок жалпысын алганда биз дагы ошол экономика министрлиги дагы ар бир регионду эске алуу менен ошол региондордогу кайра иштетүү тармагындагы кубаттуулуктарды башкарганда ошол завод фабрикаларды кайсыл жерге курса болот деген дагы анализ жүргүзүп өз сунуштарыбызды берип атабыз. Бул стратегияны ишке ашырууда ички жана тышкы инвесторлордун жардамына таянууга туура келет. Дагы бир жагдай мамлекеттик жана жеке өнөктөштүктү жакшыртуу аркылуу жарыктандыруу, коопсуздук системаларын киргизүү, транспорттук тейлөөнү жакшыртуу сыяктуу жеке тараптар да кызыктар болгон тармактарды өнүктүрүү көздөлүүдө. Акыркы жылдары региондун региондордун өнүгүүсүндө чоң бир дисбаланс пайда болгон. Бул негизинен ошол экономикалык шарттарга байланып калган, анткени деген өздөр билгендей көп ушул өндүрүштөрдүн баягы өзүнүн баягы ошо өндүрүштөрдүн бири биринин ортосундагы карым катнаштарды жоготкондон кийин көп тармактар структурасы өзгөрүп, кээ бирки убактар жабуулар дагы катталган. Ошого байланыштуу экономикада кескин өзгөрүүлөр болуп, ушул региондордогу миграциянын күчөшүндө байкаганбыз да. Ошого байланыштуу мындай көбүрөөк мүмкүнчүлүктөр бар региондор, бул Бишкек, Чүй, Ысык-Көл окшогон региондор, бул ушул биздин ИДПнын 70% чейин көлөмүн ушул 3-4 эле регион берип калган да. Калгандары болсо бул баары ушул дотацияга жаткан мындай өтүгү жагынан кичине басаңда артта калган дүкөндөр болуп калган. Буга байланыштуу киреше булактарын калыптандырып, артта калган аймактарга да жеткирүү керек. Баштапкы кадамдардын бири потенциалы жогору болуп эсептелген айыл чарба, көп жумушчу орундарды камсыз кылган тигүү тармак аркылуу башталмакчы. Ар бир аймактын артыкчылыктуу жактары бар. Мисалы, Нарында мал чарба, Ысык Көлдө туризм, Баткенде айыл чарба жана чек аранын жанындагы сооданы өнүктүрүүгө мүмкүнчүлүк бар. Ошондой эле саламаттыкты сактоо мекемелерин өнүктүрүү 2024 жылга бардык облустук бириккен ооруканаларды реконструкциялоо жана кайра жабдуу пландарында ишке ашырууга аракеттер көрүлүп баштады. Ооруканалардын абалы, техника жетишсиздиги, эң башкысы квалификациялуу дарыгерлердин жоктугу ар бир региондун эң негизги баш оорусу экендигин саламаттыкты сактоо министрлигинин өкүлү Медербек Исмаилов айтат. Мындай карасаң баары региондордо эле проблема көп. Ошол айтып кеттим го, кадр маселеси дагы. Баары бир региондо өзүнчө Баткен болотпу, Ош болотпу, Жалал болотпу, Көлбү, Нарынбы, баары проблема бир айылдачы. Кадрлар жетишпейт. Ошол особенно семейный врачтар жетишпейт айылдарда. Ошол проблема бири болуп атат, системный проблема. Айтып кетсең болбойт, бияк жакшы, жак жакшы дегенде да айтсам дагы мен андан алыспын мен дагы. Бишкекте Оштогу очередьтер өзүң билесиңер. Бир ай, бир жарым ай турушат. Ошолору системаны өзгөрткөнгө биз дагы азыр семейный банкка дагы кичине обращение кылып, азыр кичине каражат бөлүнүп атат. Биз ушул быйыл баштайбыз, 2018 жылда генеральный план деп коет, мастер план по оптимизации деп туруп, ошун баарын караштырып туруп, биз системалы республика боюнча ошол планды разработка кылабыз да. Белгилей кетсек, айрым учурларда кайсы бир аткаминерлер же чоң кызматта тургандар бюджеттик каражаттарды өзүнүн кичи мекенине жумшап жатышканын, ошол эле маалда кээ бир айыл кыштактарда таптакыр эле социалдык объектилер салынбай калып жаткандыгын президент Сооронбай Жээнбеков белгилеп өткөн болчу. Бул көрүнүшкө бөгөт коюп, бардык каражаттарды адилеттүү бөлүштүрүү максаты коюлду. Жайнагүл Талас кызы, Азат Муратбеков, Пирамида.